Gitti bulutlar kaldım koydu köçöz Biz menen yolga çık Yolga sıkırdı Yürü dep sama Аябай эрте турдум. Анткени атамды ишине узатайын деп атам. Ата, ата, эмне кылып атасың? Көнүгүү жасап атам балам. Эмне үчүн? Ден соолугуң чың, анан күчтүү болуш үчүн. Сендейби, ата? Ооба, мендей балам. Чоң атаң, апаң, чоң энеңдер сыяктуу. Ата, мен дагы көнүгүү жасасам болобу? Мен дагы сен сыяктуу күчтүү болгум келип атат. Болбой койчу беле, балам. Болот. Ата, мен көнүгүү жасай албай атам. Эми менин ден соолугум чоң, анан күчтүү боло албай каламбы? Сен сөзсүз чоңоюп, мынабу гантелдерди көтөрөсүң. Ага чейин сен өзүңдүн көнүгүүңдү ойлоп тапсаң болот. Колуңдан келе турган. Аны кантип ойлоп тапса болот? Ага сенин ой жүгүртүүң. Анан досторуң жардам берет. Апа, апа, сен да көнүгүү жасайсыңбы? Ооба, уулум. Дайыма эртең менен эрте жасаймын. Сенин да өзүңдүн көнүгүүң барбы? Ооба. Эртең менен дайыма күнгө таазим этем. Ушул эле сенин көнүгүүң? Жок. Күнгө таазим эткенден кийин кол менен асманга жетүүгө аракеттенемин. Кызык турбайбы? Мен деле эми жүгүрөм. 3 жолу күнгө жүгүнөм. Асманга сунуп колумду 3 жолу ага созулам. Эрте туруп мен дагы атама эми кошулам. Салам, Актан. Кандайсың, Акылай? Эмне кылып атасың? Көнүгүү жасап атам. Көнүгүү? Ал эмне? Күчтүү, анан ден соолугуңду чың кыла турган көнүгүү. Ой, мен дагы көнүгүү жасагым келип атат. Сени менен кошо жасасам болобу? Болбой койчу беле, Акылай. Атам айтты. Өз көнүгүүңдү ойлоп тап деп. Сен мага жардам бересиңби ойлоп табышканга? Балдар да бизге жардам беришет деп ойлоп атам. Тууралы, балдар. Силер кандай көнүгүүлөрдү билесиңер? Биз чымчыктай уча алабыз. Биз отуруп туралабыз. Биз чуркай алабыз. Рахмат, достор. Кимилерди жасап атышат я. Ха. Ойлоп атышса керек. Көнүгүү күчтүү кылат деп. Ха-ха. Бул деген кайра алымды кетирет да. А мен күчүмдү сактаймын. Көнүгүү жасабаймын. Балдар, эмне жасап атасыңар? Ойноп атасыңарбы? Жок, биз көнүгүү жасап атабыз. Ал эмне? Эртең менен көнүксөң, уйкуң дароо ачылат. Көнүгүүнү көп жаса, чарчаганың басылат. Бул чуңуңа күч толуп, ден соолук сага ашыгат. Келгиле достор катарга, досторум сени чакырат. Кандай, такай, эмне алып келе атасың? Биздин алма бактын алмаларын алып келтем. Актан менен Акылайга берейин деп. Такай,
А сен биякта алма ташып келатканда, сенин досторун тиякта көнүгө жасап атканын билесиңби? Жок, билбейм. Ау, көнүгү деген эмне? Көнүгү жасасаң, ден соолугуң чың, өзүң шайыр болосуң. Бирок баарынан да өкүнүчтүүсү. Такай, такайлар үчүн көнүгү бул дүйнөдө жок. Ошон үчүн досторуң сени чакырышкан жок. Такайлар үчүн көнүгү жокпу? Бул туура эмес да. Азыр барып балдардан сураймын. Эмне үчүн мени чакырган жоксуңар деп? Эмне үчүн кичинекей ак көңүл такай үчүн көнүгү болбойт экен? Ушул да болчу беле. Бар, бар досторуңа. А мен арабаңды кайтарып турам. Рахмат сага Телибай тентек. Батыре келем. Эч ким мени чакырган жок. А эмне үчүн мени досторум менсиз ден соолуктарын чыңдап көңүлүн ачып атышат? Эмне үчүн такайларга көнүгү жок экен? Эмнеге жок экен? Биз менен чогуу олтуруп тура аласың да, туурабы? Бирок биз менен чогуу колуңду асманга жеткире аласың да, туурабы? Жок, анты да албайм. Телибай тентек туура айтса керек. Такайлар үчүн көнүгү жок тура. Жок, такай, кетпе, такай. Балдар, келгиле бардыгыбыз чогуу такайга көнүгү табалы. Такай куйругу менен кыймылдатса болот. Такай секирсе болот. Башы үчүн көнүгү жасаса болот. Туяктар үчүн көнүгү жасаш керек. Ура! Эми менин да көнүгүм болот. Куйругум, менин буйругумду ук. Бир жолу солго, бир жолу оңго. Өйдө ылдый. Кулакторум жапырылгыла. Кулакторум келдейгиле. Келгиле чогуу жасайбыз көнүгүнү. Ай-ай! Жада калса, такайга да көнүгү ойлоп таап беришти. Эч нерсе эмес. Көнүгү деген күчүңдү бекерге кетирүү экенин мен буларга далилдейм. Мен булардын достугун бузамын. Саламатсыңбы, Бермет? Саламатчылык, Телибай тентек. Досторуңду күтүп атасың го, Актан, Акылай менен Алена, Алишерди. Ооба, такайды да кошо күтүп атам. Күтө бер, күтө бер. Алар сени унутуп коюшту. Өздөрү көнүгү жасап, көңүл ачып атышат. Бермет, эмнеге капа болуп атасың? Өзүңөр көнүгү жасапсыңар, мени чакырбай. Телибай тентек айтты мага. Бермет, сени чакырбаган себебибиз биз өзүбүз сага келели дегенбиз да. Эми анын кереги деле жок. Баары бир мен көнүгү жасай албайт экенмин. Бермет, капаланба. Атам көнүгү атканда аябай оор кантелдерди көтөрөт. А мен көтөрө албайм. Анткени кичинекеймин да азырынча. Ошондуктан ар ким өзүнө көнүгү ойлоп тапса болот. Бермет, Актан туура айтат. Ал түгүл такайга да биздин досторубуз балдар көнүгү ойлоп таап беришти. Эгер өзүмдүн көнүгүм болсо сонунда, бирок кандай көнүгү болот ал? Бермет, сен чымчыктарды жасасаң болот да. Моментип. Анан менкинде да жасасаң болот. Эч нерсеге жарабаган көнүгү жасап жүрүшкөн үчүн бир күнү өкүнүшөт. А мен көнүгү жасабасам деле баарынан күчтүмүн. Ден соолугум баарыныкынан чың. Актан!
Балдар! Балдар! Биздин алма бактын алмасы бышты. Эң сулуусу ана незле бышкандары алма бактын төбөсүндө. Ага тепкич менен жете албайсың. Алма бакты силкилдетиш керек. Ошондо алмалар өздөрү эле жерге күбүлүп түшүшөт. Чоң ата, а биз силкилдете ала алабызбы? Алма бак жоондо. Силер бүгүн көнүгүү жасабадыңарбы? Анын үстүнө силер көпсүңөр, ынтымактуусуңар, колуңардан сөзсүз келет. Ха-ха-ха! Азыр көрүшөт ким күчтүү, кимдин ден соолугу баардыкынан чың экенин. Булар күчүн көнүгүүгө кетирип коюшту. А мен телебай тентек анткен жокмун. Алманын баары меники болот. Телебай тентек турбайбы? Эмне кылып атат? Алма бакты кыймылдата албай атат. Анткени көнүгү жасаган эмес да. Силердин колуңардан эч нерсе келбейт. Мен баарынан акылдуу, баарынан көчтүү болсом да, колумдан келбей койду. А силер баарыңар көнүгү жасагансыңар. Ошондуктан алыңар жок. Эсиңдеби? Анан чоң ата ма, ата энелерибизге да беришибиз керек. Бодолдун ортунда ийилип аткан ким я? Мен дагы күчтүү, анан шайыр болгум келип атат. Анан дагы алма жейм. Кечирелиби муну, балдар? Кечирели! Биз эртең-эртең менен дагы көнүгүү жасайбыз. Сен да биз менен чогуу жасасаң болот. Каалайсыңбы? Ооба, көнүгү жасаганды аябай каалап атам. Анда биз сени эртең короодо күтөбүз. Балдар, силер дагы бизге кошулгула. Ар кимиңер өзүңөргө көнүгү ойлоп таап алып, күнүгө эртең менен бизге кошулуп жасагыла. Жарайбы? Анда эртең көрүшөбүз, достор. Жакшы калгыла.